Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 2-апрель 2025-жыл. Экран астында турган жалпы саны 17 баш ушундай болгон ургаачы торпоктор сатылат, туугандар. Назар салып көрүп туруңуздар, эгерде кимде ким алам деп жүргөн болсо, көрүңүздөр. Ээсинин номерин коебуз, чалып байланышсаңыздар болот, доставкаларын сүйлөшүңүздөр. Бизге жиберди, биз сиздерге көпүрө болуп берели, туугандар, коюп. Момундай болгон дагы чоңураак кунажыңдар бар экен ичинде, арасында, туугандар. Видеого лайктан басып, каналды колдоп көрсөңүздөр, балким, башка бир туугандар көрүп, ушундай алам деп жүргөн болсо, чалып байланышса болот. Момундай эки уй да бар, туугандар, көрүңүздөр. Бооз бирөөсү саан экен, могу симментал породасындагы. Назар салып көрүп туруңуздар, мынакей, бул уй бооз. Баалары жөндүү жөндүү айтып атат байкебиз өзү. Адрес Сокулук району, Арал айылында экен, туугандар. Ушул жердеги торпокторду тоого айдайм деген бир туугандар болсо, чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Бааларын оптом 48 000 сомдон сурап жатат ээси. Бирден алса, бир аз кымбатыраак болот экен. 48 000 сомдон оптом кругка сурап жатат, туугандар. Бул жерден көрүңүздөр, мынакей, шашпай көрүңүздөр. Булар ургаачы торпоктор, туугандар. Эгерде кимде ким мынакей жайлоого айдайм дей турган бир туугандар болсо, эгер карап көрүңүздөр. Телефон чалып байланышып, ээси менен маалыматтарды сурап, мен бербеген маалыматтарды ээсине чалсаңыздар болот. Доставкаларын дагы сүйлөшүңүздөр, ал жагын өзүңүздөр сүйлөшүп көрөсүздөр. Мынакей, ушундай болгон торпоктор экен, 48 000 сомдон. Бул жерде сегиз баш бар экен, жалпы саны 48 000ден сурап жатат экен ээси. Анан дагы бир аз чоңураактары бар, анан кичирээктери бар. Алардын бааларын дагы айтабыз, туугандар, көрүп туруңуздар. Видеого лайк басканды унутпаңыздар, мал чарба көрөрмандарга бөлүшүп койгонду дагы унутуп калбаңыздар. Балким, чынында издеп жүрсө, мынакей, үйдөн чыкпай буюрса алып, жайлоого айдаса болот. Баасын келишесиздер, туугандар, ал жагын өзүңүздөр сүйлөшүп, доставкаларын дагы сүйлөшсөңүздөр болот. Сокулук району, Арал айылында экен, Чүй облусту, туугандар. Туугандар, кимге жакса, байланышып, чалып алып калыңыздар биринчи кол болуп, туугандар. Көрүңүздөр, булардын баасын айта кетсек, үч башка оптом баалары 58 000 сомдон сурайт байкебиз. Мынакей, үч баш. Жаштарын сураңыздар, канча ай, кандай породаларын сураңыздар, туугандар. Алам деген бир туугандар чалып байлансаңыздар болот. 58 000 сомдон деп ушул үч башты айтып жатат байкебиз. Азыр мындан кийин дагы торпокторубуз бар, алардын баалары арзаныраак. Анан кийин дагы мындан чоңураактары дагы чыгат, туугандар. Түрдүрбөстөн көрүп туруңуздар. Эгерде кимде ким алса, насип буйрусун демекчибиз, адал отун берсин. Күзүндө буюрса, чоң чоң букадан качып келе турган кунаажындардан болсун, туугандар. Мынакей, көрүңүздөр. Ээсине чалып, WhatsApp аркылуу дагы сүйлөшсөңүздөр болот. Ден соолуктарын сураңыздар, бирок көрүнүп турат, туугандар, ден соолуктары мына жакшы экен. Оптом баасы 58 000 сомдон. Андан кийин муну көрүңүздөр, туугандар. Мына, кашка. Бул жерде ушундай ургаачы торпоктор. Булардын бааларын айтсак, достор, мына, төрт баш. Буларды оптом баасын 43 000 сомдон сурап атат, туугандар, 43 000 сомдон. Мынакей, кичинекей музоолор 43 000ден, 45 000ден болуп атат. Бааларын ушинтип оптом баада койду байкебиз. Мынакей, төрт башты алам деген бир туугандарга ар бири 43 000 сомдон. Ургаачы ушундай торпоктор, жайлоого айдай тургандар, туугандар. Дагы көрүп туруңуздар, алдыда саан уй дагы бар жана бооз уй дагы бар, туугандар. Андан кийинкилери мынакей ушулар, туугандар. Мына, булар жанакыларга караганда чоңураак. Породаларын сураңыздар ээсине чалып. Мынакей, кашка, буттары кашка экен, туугандар, ичи ала. Көрүңүздөр, ден соолуктары жакшы деп айтты байке сурасам. Эки башты, туугандар, 68 000 сомдон койду. Мынакей, эки башты алам деген бир туугандар болсо, ар бири 68 000 сомдон. Мына, ушуларды жайлоого айдаса, буюрса, күндө чоң чоң кунаажын болуп келет деген ойдобуз, туугандар. Адал отун берсин. Ушундай болгон кунаажын торпоктор сатылат, достор. Чалып, ээси менен. Каалаганыңызды аласыздар, туугандар. Кунажын издегендер болсо, кунажын алат, торпок алам десеңиздер, торпогун алыңыздар. Анан саан уй алам десеңиздер, саан уй да бар. Бооз алат элем деп жүргөн болсоңуздар, боозу дагы бар. Алдыда айтабыз, бааларын сөзсүз айтабыз, туугандар. Мына ушул симментал уй, саан уй. Ээси дагы маалыматты берет аягында. Назар салып көрүп туруңуздар, видеону түрдүрбөй көрүңүздөр, достор. Бул саан уйдун баасын 140 000 сом сурап жатат байкебиз. Ал жагын сүйлөшөсүздөр, бааларын келишип алсаңыздар болот. Номерлерине кайрылыңыздар. Андан кийин ушул 8 айдан өтүп калган бооз уй деп атат ээси. Мына ушул уйду дагы көрсөңүздөр болот. Баасы бул уйдун 140 000 сом. Чарбаңыздарга береке берсин. Эгерде кимде ким алса, ушуларды буйруп насип кылсын демекчибиз, туугандар. Саан уй сатылат. Сүтүнү билбейбиз, торпок болуп калды. Саан уй. Төрт тууган. Төртүнчү баласын тууган. Мал түшө. Түшөлөп, анан сагаш керек. Анан бул 8 ай бооз уй. Бул төртүнчүсүн тууйт. Малдуулугу жакшы, жоош. 8 айдан өткөн. 8 айдан кичине өткөн бооздугу. Баксаң, ат жагы. Төрттөө тең таза. Запаскалары бар мына. Запаскалары бар, төртөө тең эмчектери таза, желиндери. Жоош мал, теппейт, үркпөйт.